Башка ааламда жашоо барбы деген темадагы акыркы видео. Илимий жана диний жактан карайбыз. Диний жагы акырында. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүңүз. Бул видеону карасак, Жер планетасы жана күн системасы көрүнөт. Адамзат мындан 50 жыл мурун жөнөткөн спутник күн системасынын чегине араң эми жетти. Күн биздин жылдыз. Бизге коңшулаш эң жакын жылдыз бизден 4 жарык жыл алыста. Бул жарыктын ылдамдыгы менен учсак 4 жылда араң жетебиз дегени. Бул болсо саманчынын жолу. Күн системасы саманчынын жолу галактикасынын ушунча гана пайызын ээлейт. Элестеткиле, саманчынын жолу канчалык чоң. Эгер биз жарыктын ылдамдыгы менен саманчынын жолун кесип өтө турган болсок, эң азынан 100 000 жыл жүрүшүбүз керек. Элестеткиле, саманчынын жолу канчалык чоң. Ал эми бул видеону карасаңар, ар бир жымыңдаган чекит, ар бири саманчынын жолу сыяктуу бирден галактика. Элестеткиле, аалам канчалык чоң. Ушунча чоң ааламды, галактиканы көрүп туруп, жерде гана жашоо бар деген илимий жактан бир аз туура эмес болуп калат. Башка жакта деле жашоо болсо керек деп койгон туурараак. Биз адамзат ушуга чейин күн системасынын сыртынан келген бир гана муамма менен гана кездештик. Башка эч нерсе менен кездеше элекпиз. Эгер белгисиз учуучу зат күн системасына келген болсо, ал жерге келгенге чейин эле биз бир нече жыл алдын билебиз. Күн системасына киргенде дароо кабарыбыз болот. Анткени ар бир метеорит, ар бир астероид, ар бир планета баары көзөмөлдө. Бири калбай көзөмөлдө. Баары каралып, эсептелип, санактан өтүп турушат. Ата-бабаларыбыз илимге, билимге, технологияга аябай жакын келип, астрономияны дагы аябай изилдешкен. Изилдегендиги үчүн Үркөр, Жетиген, Алтын казык, Чолпон деп планеталарга, жерлерге кыргызча аталыштарды берип келген. Бул биздин ата-бабаларыбыздын илимге канчалык жакын экендигинин далили. Курандан кийинки эле маанилүү делген 14-15 китептин авторлору кыргыз тектүү элдерден болгондуктан биздин тилге дагы 18 000 деген түшүнүк кирип калган. Жанагы 18 000 алам деген бар го, ошол. Араб тилинде 1000, 10 000, 18 000 деген бул аябай көп деген түшүндүрөт. Бала кезде биз үчүн деле миллион деген нерсе аябай көп болчу. Миллион экенин билбейт элек, бирок аябай көп деп элестетет элек да. Ошондой эле арабтарда 18 000 дегени аябай көптү түшүндүрөт. Кыргыз тилинде 18 000 деген эч качан көптү түшүндүргөн эмес. 18 000 түшүндүргөн. Ошол достор, бир жерге барып 18 000 алам бар деп, бир жерге келип комментарийге 18 000 алам жараткан, Куранда 18 000 алам бар деп 18 000 чектеп коюу бир аз туура эмес. Илим билимдин, технологиянын, астрономиянын майын чыгарган, бирок динге каршы бир адам ушул нерсени уккан болсо, мусулмандарды келекелеп күлүшү мүмкүн. Мусулмандардын билим деңгээли төмөн деген түшүнүктү биз берип калышыбыз мүмкүн. 18 000 деп чектеп отуруп. Эми диний жагына келсек, Фатиха сүрөсүндө ааламдардын Роббусу деп айтылып, көптүк мааниде айтылып атат. Демек, аалам бирөө гана эмес. Алмамбет устаздын 30дай тафсир колдонулуп, кыргызчаланган жаңы чыккан Курандын маанилеринин котормосунан жана Сады Ваккас Долов устаздын авторлугундагы котормодон бир аят окуп көрөлү. Бул китептерди Эски Борбордук мечиттин жанындагы окуу KG дүкөнүнөн тапсаңыздар болот. Ал жакта толгон токой китептер бар. Сатып ала албасаңыздар дагы отуруп, кенен окуп кетсеңиздер болот. Нахл сүрөсүнүн 8 аятынын 2 сүйлөмүнө маани берели. Ал силер билбеген дагы далай нерселерди жаратат. Алла Куранда өзү силер билбеген дагы далай нерселерди жаратам деп өзү айтып атат. Анан биз Алланын кудурети чексиз деп ишенип, бирок 18 000 алам деп Алланын кудуретин чектеп койгон болот атабыз. Бул биздин акыйдабызга эч туура келбейт. Көркөм адабиятта болсо бир жөн эле туруп 18 000 алам бар деген чынында акыйдабызга туура келбейт. Биз эң жакшысын Алла билет, аламдар көп деп гана айта алабыз. Дагы бир аятта асман менен жердин жана андагы тирүү жандуулардын таратылуусу анын белгилеринен. Эгер Аллах кааласа, аларды жыйнап алууга күчү жетет деген маанидеги аятта тирүү жандуулар жер менен гана чектелбешине ишарат кылууда. Куранда биз билбеген али ачыла элек көп сырлар бар. Ошол достор, Алланын кудуретин 18 000 менен гана чектебестен эң туурасын Алла Таала билет деп Аллага калтырганыбыз оң. Алла Таала жараткан кең ааламды көрүп, маалымат алып,
тафаккур кылып, Алла Тааланын кудуретине дагы бир ынанып, ыйманыңарды дагы да бекемдеп алдыңар деп ишенем. Мунун баары устаздар менен, алымдар менен кеңешилип, алардан кеңешин алып, текшертип, анан чыгардык. Орозоңор кабыл болсун.